Туугандар, жазында ремонтко бериле турган мына ушундай жаңы новостройка домдон сатыла турган бир бөлмөлүү квартира чыкты. Жакшы жери, төртүнчү кабатта, күнгөй бетте жайгашкан. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Баасы жана ээсинин номери видеонун аягында сөз менен айтылат, туугандар. Дареги мен турган жер Фрунзенский. Ориентирде сиздер Фрунзенскийде жайгашкан ушул базарчык алсаңыздар болот. Жанында төрт көчө, төрт көчөнүн эле кесилишинде ушул дом жайгашкан. Ылдый тарабы үч кабаттуу торговый центр болот. Модерн Стиль курулуш компаниясы курган жаңы домдордун бири. Сатылуучу квартирабыз ошол торговый центрди кошкондо төртүнчү кабатта болуп калат. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчү квартиранын алдына дагы келдим. Төртүнчү кабатка чыгасыздар, мына жакта лестницасы бар, кааласаңыздар, мына лифттин местосы. Туугандар, төртүнчү кабатка чыгып эле солго бурулсаңыздар, мына оң тарапта сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Торговый центрди кошкондо төртүнчү кабат болуп калат. Сатылуучу бир бөлмөлүү квартирабыз ушул. Аянты 45,5 квадрат метр. Ремонтко жазында, кудай буюрса, берилет, туугандар. Анан эң негизгиси, күнгөй бетте жайгашкан. Мына эшикти ачып кирип келе бересиздер. Мына, туугандар, бул конок бөлмөсү. Так, бул жака жүрүп келсеңиздер, кухнясы, анан ал жакта отдельно санузели. Кухнядан баштай берейин. Аянтын айттым, а, туугандар, 45,5 квадрат метр. Суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилет. Мына ылдый тарабы наливной пол деп коебу, сквозь болуп тегизделген, электромонтаж бүткөн. Айнек терезелер мына рамкалары орнотулган, туугандар, айнеги эле калган мындай айтканда. А так мына айнек терезелердин рамкалары орнотулган, көрдүңүздөр, э. Жакындатып деле көргөзүп коеюн. Рамкаларды орнотуп, пленка менен жаап койгон. Анан, туугандар, жазында келип кадимкидей ремонт кыла бересиздер. Азыр айнеги коюлуп атат. Мына бронь эшиктер алып келинген экен. Эми эшиктер орнотулса, кудай буюрса, жазында ремонтко берилет. Так, анан күнгөй бет, туугандар. Эртең менен баштап обедке чейин, кудай буюрса, күн тийип турат. Квартирага отопление түтүкчөлөрү бар. Бул жагы лоджиясы болуп калат, билесиздер, э. Запасной пожарный ходу. Анан могул жерден Фрунзенскийдин төрт көчөсү, теке эле шаардын бурч бурчтары ушул жерден көрүнүп турат. Чоң жолдун эле бою, туугандар. Документтери так, эч кам санабай ала берсеңиздер болот. Ээсине срочно акча керек экен, ошол себептен эле сатып атам деди. Анан, туугандар, негизи бул жерде квартиралардын баардыгы ичи ротбанд деп коебу, ошо менен мындай тартылган, тегизделген. Азыр бул квартираны склад катары колдонуп атат экен бул жерде иштегендерчи. Ошол себептен азыр шыбала элек. 1-2 күнүн ичинде шыбап, сиздерге жакшынакай кылып өткөрүп берет экен. Ротбанд деп коет, ошо менен шыбап, тегиздеп, сонун кылып өткөрүп берет. Келип эле обой чаптап, ишти кыла берсеңиздер болот. Мындай айтканда, ушундай эшик деле орнотулат жаңысы. Мына, туугандар, бул конок бөлмөсү болуп калат. Караңыздар, ушундай. Дагы кандай маалымат берейин? Лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга деле жиберип койсоңуздар болот. Балким, ушундай жакшы баага коюлган сатылуучу бир бөлмөлүү квартира издеп жүргөндүр. Анан мына буюм-тайымдардын баардыгы алып кетилет, пустой, жакшыны алып сиздерге өткөрүп берет. Мына стойкаларын деле көргөзүп кой деди. Ушундай жоон жоон жакшы стойкалар коюлган экен. Жүрүңүздөр, эми санузелин көргөзөйүн. Санузели чогуу болот, однокомнатныйларды билесиздер, бирок ичи өтө чоң экен. Мына караңыздар, ичи өтө кеңири. Бүт баардыгын ушул жака кыласыздар. Так, менимче, болду окшойт, э, баардык маалыматын бердим. Жазында келип ремонт кыла бересиздер. Документтери так, закон түрүндө өзүм өткөрүп берем деди. Аянты 45,5 квадрат метр. Анан, туугандар, баасы канча дей турган болсоңуздар, ар бир квадрат метри, азыр бул жак телефондон карайынчы, ар бир квадрат метри 870 доллардан бааланды. Анан кеми бар, ала турган реальный адам болсо, кеми бар экен. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Туугандар, баарыңыздарга ийгилик. Ушундай сатылуучу даяр бир бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар. Анан мына ушундай кылып ротбанд менен шыбап өткөрүп берет, туугандар. Мына коридорлору, башка квартиралар баардыгы ротбанд менен шыбалган, ичи коридорлору деле шыбап коюптур. Ушул сыяктуу 1-2 күнүн ичинде квартиранын ичин дагы ротбанд менен шыбап, жакшына алып өткөрүп берет. Туугандар, баарыңыздарга ийгилик. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, колдон чыгарбаңыздар. Негизи однокомнатный квартираларды билесиздер, тез сатылып кетет.